Союз учурунан бери 100дөн ашык экспонатты сактап келген бул жай СССРдин баатыры Тукубай Тайгараевдин үй музейи. Ал Сузак районуна караштуу Кедей Арык айылында жайгашып, бүгүнкү күнгө чейин иштеп келет. Эки бөлмөлүү музейде баатырдын документтери жана сүрөттөрү, энеси Лайли Кокуеванын колдонгон буюмдары сакталган. Тукубай Тайгара уулу 1923-жылы Кедей Арык айылында жарык дүйнөгө келип, 1942-жылы Советтик армияга чакырылган. 1944-жылы Латвия мамлекетинде душманга 10 куралдашы менен каршы чыгып, ошол жерден баатырларча курман болгон. Командири ошол жарадар болуп калган. Ошонун айтымы менен 11 неменин баатырдыгы баардыгына өлгөндөн берген буларга. Ошол кишинин айтымы менен болгондо булар баатыр, Советтер Союзунун баатыры деп наам алышкан. Тукубай Тайгара уулуна баатыр наамы берилген соң, совхоз тарабынан энеси Лайли Кокуевага төрт бөлмөлүү үй салынган. Кокуева 1967-жылы көз жумган. Кийин 75-жылы баатырдын үйү музейге айланган. Ошол учурдан тарта музейде Өктөм Мамырова көп жыл иштеген. Баягы баатырдын үйү музей кылайлы деп, анан музейге чечип, элдер өздөрү, жанагы бир тууган тагасынын кызы көбүнчө чуркап жүрүп, Бабаева Фазилат деген эжеке, ошо чуркап жүрүп, Оштон, ар жерден документ кылышып, анан документтерин чогултуп, анан өзүнүн үй буюмдарын жана көрсөткөн бир комнатка кемпирдин кармагандарын коюп, кийин анан бул классташтарынын сүрөттөрүн чыгардык, жердештеринин сүрөттөрүн баарын анан ошондон чогултканбыз, кызым. Музейдин жаңы доору 2005-жылдан башталган. Ошол кезде айылдагы эр жигиттердин демилгеси жана жергиликтүүлөрдүн колдоосу менен музей үчүн жаңы имарат салынган. Азыркы күндө музейге баш баккандардын катары суюлганы менен кадам салгандар бар. Студенттер көп эле неме быйыл эле келип калды. Буга чейин келбейт эле. Эми кудай кааласа келип калышат. Окуучулар май айында көп келишет, каникул маалында. Май айынан баштап келишет. Быйыл москвалык балдар, баягы жаш балдар, неме чоң ата чоң энесине келгендер аябай көп келишти. Кызыгышып, кандай болот деп немелер биографиясын сураганы. Быйыл Тукубай Тайгараевдин 100 жылдыгы 9-майда белгиленген. Баатырдын Жалал Абад шаарынын кире беришиндеги эстелигине гүл коюлуп, эскерүү иш чарасы өткөрүлгөн. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, «Регион».